Көңіл бұра тұрған болсақ, мына сілерге көрініп отат. Так. Бұл жақта англис тілінде ең көп қолданылған етіштердің тізмесі бар. Misal үшін, етіштерден ең бірінші баштайды екенбізді, сөйлеу речи етіштің қимыл әрекетті білдірген сөздің негізінде түзіледі екен. Misal үшін, қырғыз тілінде деле сөйлемдерді ала тұрған болсақ, Асан деп қойсақ күтіп қалабыз. Асан не қылып тұр деп, Асан деп қойсақ күтіп қалабыз. Асан келді десек түшінеміз. Анан Асан деген сөзді айтпай тұрып эле жөнеле келді, жарылды, шықты десе біз қимыл әрекеттің өзін айтса деле біз түшүнө берет экенбиз. Көрдүңөрбү? Ошондуктан біз ең биринчи қимыл әрекетти билдирген этиш сөздөн баштайт экенбиз. Бул сабакта мына азыр 85 этиш бар бул жерде. Англис тілінде ең көп қолданылған етіштердің тізмесі екен. Бұларды 5-ші күнге чейин жатташыңар керек екен. Демек бұл ансы, окулушу бұл жерде жазылған, мына көріп отасыңар. Бұл жерде ансы англисче турат, бұл жерде окулушу кыргызча тамгалар менен жазылып турат. Ошондуктан окулушунда эч кандай проблема болбойт. Кашанын ичинде болсо которулушу жазылып турат. Екіншісіз ask, суроо, back өтүнүү, be болуу, brush тазалоо, buy сатып алуу дейт, call чалуу, can кылалуу, clean тазалоо жана башка. Бул этиштердин тизмесин мен сабактан кийин Telegram группага жөнөтүп коем. 85 этиш бар экен, бардыгын жаттайт экенбиз. Эми азыр сиздер менен biz etişтерди карайлы. Etişтердин эмнесине көңүл бурушубуз керек экен. Biz оюбузду, каалаган оюбузду айтканда 3 чакта айтат экенбиз біз. Мисал үчүн, кыргыздарда, орустарда, американецтерде ошол 3 чактың бар. Көптөгөн тилдерде 3 чак болот. Кейбір тілдерде өткөн чак болбойт, кейбір тілдерде келер чак болбойт да. Ушундай нерсе бар. Мисал үчүн Кытай тилинде келер чак жок. Бирок аны кантип билдирет? Анын да өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар экен. Демек, карайлы. Эң биринчи мен, сен, ал, биз, сиз, алар деген сөздөрдөн баштайлы. Мен могул жерге жазайын, мына I деген бул мен, you деген sen, siz, we деген бул биз, they алар, he деген бул эркек балага айтылат, ал деп которулат, анан she деген бул дагы ал деген сөз. Мисал үчүн мен азыр сиздерге көрсөткөн сөздөрдүн бирөөсүн ала турган болсом, этиште ask деген сөз турат. Ask деген бул суроо деп которулуп атат. Суроо. Демек, мен мындай кылайын, могул жерге ортосуна жазайын, мага ортосу керек болот экен. I, you, we, they, he, she. Ошондо мен сурайм десем, айтат экенмин I ask. Англис тилдин жеңилдигин карасаңыздар, ушундай мүчө улаштын кереги жок экен. Кыргыз тилинде мисалы мүчө улап улашыбыз керек да. Бир жолу бир индус келди, аны кыргыз тилине үйрөттүм. Ал англисче сүйлөйт да, анан ушундай кыргызча ар бир мүчөлөрдү көрсөтүп беретсем, мындай аябай таң калды да. Анан дагы бир американец бар эле, ал орус тилин үйрөнөм деди. Анан англисче сүйлөшөбүз, анан орусчадагы окончаниялар жана я думаю, ты думаешь, кыргыз тилине окшош да, орус тилдин мүчөлөрү өзгөрүп кетет го этиштерге. Анан алар дагы экен деп, ой кыйын экен деп бир аз башында кыйналышты да. Ал эми биз болсо англис тилди үйрөнүп атканда, мындай ушул нерсени көрсөткөндө эч ким деле ойлонбойт да. Мүчө улана, уланбайбы, эч ким деле ойлонбойт. Бизди деле мектептен үйрөнгөндө ойлонгон деле эмеспиз, бирок көрсө англис тилди тезирээк үйрөнсөк болот экен да, карасаңар.
I ask, men сурайм. You ask, sen сурайсың. We ask, biz сурайбыз. They ask, алар сурашат. Көрдіңөр бі? Бардығына теңелі бір еле ask деген сөз қойылып атат. Бирок которулушун кыргызча өз-өзүдүн тилге ылайыкташтырып которот экенбиз. Ал эми he, she'ге келгенде ошондо биз s уланып калат экен да. He asks, she asks. Ал сурайт деп. Бул демек учур чакта болду. Учур чакта бул плюс формасы. То есть оюбузду мындай жөнөкөй айтып жатабыз. Эми карагыла asktын ордуна каалаган ошол 85 сөздү ала турган болсок, asktын ордуна каалаган сөздү коебуз. Мисалы үчүн asktын ордуна экинчи этиш сөзүбүздү койсок, бул answer деп окулат экен, бул жооп берүү. Ошондо сүйлөм түзсөк болот, мен сурайм, сен жооп бересиң. Мына азыр биз ушул үйрөнгөн билимдин натыйжасында эле мен сурайм, сен жооп бересиң. Кана ким которуп берет муну англисче? Чатка да жазсаңыздар болот. Анан колуңуздарды көтөрсөңөрдө уруксат берейин. Так, Айгүл микрофонду күйгүзүп которуп бериңиздер. Кана? Мен сурайм, сен жооп бересиң. I ask, you answer me. Так, I ask, мен сурайм, сен жооп бересиң, you answer. Мына I ask, you answer болот экен. Так, бул сүйлөмдү жазып алыңыздар. I ask, you answer. Мына мен сурайм, сен жооп бересиң. Мына уже сүйлөмдөр башталды. Так, анда мен улантайын. Мен сурасам, сен жооп бербей да коюшуң мүмкүн дейт. Мисалы үчүн, ошондо мен сурайм, же болбосо таңгыч ойду кантип билдиребиз. Ошондо мына бул I ask болсо, мен сурайм, мен сурабайм болсо, мен сурабайм деп айта турган болсок, анда I don't деген сөздү кошуп коет экенбиз. Болгонумна don't деген сөздү кошуп койсок эле кылбайм. Кыргыз тилинде ба деген мүчө бар. Мына мүчө эмес, бөлүкчө деп коет. Мына сурайм, сурабайм, келем, келбейм. Кыргыз тилинде ба деген бөлүкчө кошулат. Англис тилде ошол don't болот экен. Don't дегенди мен бул жакка жазып турайын, силер жазып алгыла. Don't деген бул do not дегендин кыскартылышы экен. Аны don't деп айтса болот экен. Ошондо I don't ask. Ошондо мен сурайм, I don't ask, мен сурабайм болот экен. Ошондо you don't ask болот экен, сен сурабайсың. We don't ask, биз сурабайбыз. They don't ask, алар сурашпайт. Андан кийин he менен sheге келгенде баягы s уланып атпайбы? Бул жерде doesn't болуп калат экен. Мына ушуну жаттап алат экенбиз, Doesn't ask. He doesn't ask, she doesn't ask. Эми мен сурайын, мен сурайм, бирок сен жооп бербейсиң деген сүйлөм. Которуп бериңиздер мага. Мен сурайм, бирок сен жооп. Так, муну өчүрүп коеюн, жазып алдыңарбы? Мен жазганда дароо жазып алып тургула, сен жооп бербейсиң. Бирок деген сөз англисче but болот. But бирок болот экен. Так, азыр чатты. I ask but you don't answer дейт. I ask but you don't answer. Так, рахмат. Так, Айгүл микрофонду жандырып айтып бериңиз бизге. Мен сурайм, бирок сен жооп бербейсиң дейт. I ask but you don't answer. I ask but you don't answer. Азаматсыз. Мына биз кичине структура үйрөнүп алдык дагы, анан 1-2 этиш жаттасак эле сүйлөм куруп баштадык, Бирок кандай силер ушул нерсеге ыраазы болгондо үйрөнүшүңөр керек да. Мисалы үчүн адам негизи ыраазы болуу деген мындай адамдарга мүнөздүү нерсе эмес экен да. Мисалы үчүн бардык нерсени биз каалай беребиз да.
англисче үйрөнүп баштасак эле 1 айда сүйлөшүм керек дейт. Андан кийин жумуш иштеп баштаса деле 1 айда бай болуп кетиш керек. Кыскасы мындай чыдаганга, эмгектенгенге көп адам мындай жарабайт да, башкача айтканда. Анан экинчиден ошо түшүнүш керек да. Мисалы үчүн кичинекей балдар чоңоюп келатканда эмне болот? Мындай тили чыгып келатканда алар эч нерсени ойлонбойт да. Ошол уккан нерсени эле кайталай берет. Бирок биз азыр эми белгилүү бир ой жүгүртүүбүз бар да. Кээ бирөөбүз 30дабыз, кээ бирөөбүз 20дабыз. Эми бул жерде окуп аткан окуучулардын көбү эле 18 жаштан жогору да, көбүнчөсү бир 90%. Анан уже чоң киши болуп калгандан кийин ойлонушат. Анан кыргыз тилинде кандай ой жүгүртсө, англис тилде деле дароо эле ошондой ой жүгүртүп калууну каалашат да. Бирок ал убакыт менен келе турган нерсе. Бирок силер ушул могул мен көрсөтүп аткан нерсенин негизинде улай турган болсоңор, тез аранын ичинде жеткирсеңер болот экен. Бул комбинацияда көрдүңөрбү? I ask, you don't ask. Мен сурайм, сен сурабайсың. Эми силер үйдөн отуруп алып эмне кылышыңар керек? Сөздүк алышыңар керек, бир жол болсо Play Market'ten жүктөйсүңөр, сөздүк. Анан жалган кыймыл аракетти билдирген сөздөрдүн баардыгын көчүрүп жазып чогултканга аракет кылгыла да, эң биринчи. Мен силерге азыр 85 сөз берем. Азыр ошол 85 сөздү этиштин жардамы менен деле канча сүйлөм курсак болот экен көрөсүңөр. Мына азыр эсептеп беребиз, Ошондуктан эмгектенгенге даярданабыз, сабыр кылабыз, анан үйрөнөбүз. Эми үчүнчүсү бар, мисалы үчүн карагыла. Плюс болду, андан кийин минус болду. Анан биз эмне кылабыз? Дайыма суроо беребиз, чынбы? Суроо беребиз. Ошондо мындай болот экен, карагыла. Суроо бергенде, суроолуу бөлүгүн мен бул жакка бөлүп коеюн дагы. Бардыгына эле баягы ask деген эле бир эле этишибиз кетет экен дагы. Болгону do деген сөз, могу төртөөнө do деген сөз менен баштайт экенбиз. Анан he менен she'ге does деген сөз менен баштайт экенбиз. Ошондо do I ask? Мен сураймбы? Сен сурайсыңбы десе do you ask? Көрдүңүзбү? Ушул таблицаны алабыз дагы жаттайт экенбиз. Ушул таблица сразу бизге элестеш керек. Көзүбүздү жумганда эле мен оюмду келер чакта айтамбы, учур чактабы, плюспу, минуспу же суроо, ушуну билишибиз керек да. Мына азыр мен муну мындайынан сызайын дагы. Бул учур чактыкы болду. Учур чактыкы болду. Андан кийин келер чактыкы мына үстү жагында болот. Ушул таблицаны дайыма көз алдыбызга элестетип турушубуз керек да. Айта турган оюбузду келер чакта айтабызбы, учур чактабы же өткөн чактабы, Анан ошого жараша биз плюспу айта турган оюбуз жөнөкөйбү, суроолуубу же таңгычпы. Ошону суроого жооп бергенден кийин айта турган каалаган бир сүйлөм ушул 9 клетканын ичинин бирөөсүндө камтылат экен. То есть биз айта турган ой дайыма плюс, минус же суроо, оң терс же суроолуу. Анан бул келер чак эң үстү, келер чак, бул учур чак. Так, бул учур чак. Бул өткөн чак болот могу жери. Эми карагыла, келер чакта оюбузду айткыбыз келсе, келер чакта эртең деген сөздү колдонобуз, биз. Качан жаттайсың англис тилде сөздөрдү? Эртең жаттайм. Үй тапшырманы качан аткарасың? Эртең. Кыскасы эртең деген сөздү биз жакшы билебиз. Ошол эртең деген сөз tomorrow экен англис тилинде. Tomorrow. Tomorrow окулуш, Tomorrow эртең. Tomorrow эртең. Ошондо келер чакка ала турган болсок, I, you, we, they. Так. They, he, she бардыгына биз will деген сөздү коёт экенбиз дагы. Анан этиштин өзүн коюп коёт экенбиз. Көрдүңөрбү? I will ask. Мен сурайм. Ошондо кыргыз тилинде
Will деген сөздү коебуз, ask etиш каалаган сөзүбүздү кое беребиз. Мисалы үчүн, ошондо кыргыз тилинде биз сурайм деген келер чакта деле, учур чакта деле айта берет экенбиз. Негизи эле мен сурайм, анан эртең сурайм десе кыргыз тилинде окшош болуп калат экен. Таңгыч формасы болсо карагыла. I, you, we, they, he, she болсо бардыгына won't окулушу won't деп окулат да, могул. Окулушун мен бул жака жазып коеюн, мондай окулат. Won't. Анан этиштин өзүн эле коюп коет экен. Так, ошондо келүү деген мен сөздү жазып берейин, мисалы үчүн come болот, келүү. Эртең мен эмне дейли? Come келүү, анан go деген баруу да. Эртең мен Бишкекке барам дегенде сүйлөмдү мына мага айтып бериңиздер. Кандай болот? Так, Бурулкан Маралова микрофонду жандырып, эртең мен Бишкекке барам деген сүйлөмдү которуп бериңиз. Эртең мен Бишкекке барам. Ошондо Tomorrow I go to Bishkek. Tomorrow I go to Bishkek. Ошондо эртең болгондо келер чак болуп аткандан кийин биз могу үстүңкүнү карайбыз да. Оюбуз плюс, жөнөкөй эле мына барам деп атабыз. Барбайм деген жокпуз. Демек биз могул клетка таблицанын ушул бөлүгүн колдонобуз. Ошондо I will болот экен, көрдүңөрбү? I will go. Анан Бишкек дейт, бир жака мындай багыт болгон болсо to дегенди коебуз. Сиз ушуну эстеп алсаңыз болот. Tomorrow I will go to Bishkek болот экен. Ошондо дагы бир сүйлөм айтайын. Эртең мен Таласка барам деген сүйлөмдү айтыңыз. Так, анда Айгүл, Айткүл Нурбаева, микрофонду жандырып, сиз которуп бериңиз. Эртең мен Таласка барам. Tomorrow I will go to Talas. Go to Talas. Демек, мына болду, мына ошентип кете берет экенбиз, көрдүңөрбү? Дагы бир сүйлөм түзүп бергилечи ма келер чакка? Мисалы, эртең мен үйгө келем. Келем дегенде come дегенди колдонобуз. Так, Айткүл жооп бербейт экен. Так, Тыным Асанбекова микрофонду жандырып, эртең мен үйгө келем деген сүйлөмдү которуп бериңиз. Tomorrow I will go to. Ошондо келем болсо come дегенди колдоносуз, Come. Tomorrow I come. I will come. I will come. Bishkek. Ооба, Бишкекке келем десеңиз I will come to Bishkek дейсиз. Анан үйгө келем десеңиз home деген сөздү колдонот экенсиз. Tomorrow I will go to home. Ушул home деген сөзгө to коюлбайт экен, ошону эстеп койгула. I will come home болот экен. I will go home. Азаматсыз. Эң жакшы. Так, чоң рахмат. Мына көрдүңүздөрбү, сүйлөмдөр башталды. Азыр мен дагы бир секреттерин айтып кетем. Эгерде ушул ыкма бул 2012 жылдары, жо 2013 жылдары, жок ошо 2012 жылдары экен, ошол Россияда өтө күчтүү бир полиглот киши өтүп баштады да, английский за 16 часов деп, жанан 16 саатта англис тилин өздөштүргүлө деген программа менен, жанан
Мен болса ал кезде университетти жаңы бүткөм, анан 5 жыл окугам. Анан түшүнүп атам дейм, кантип англис тилди 16 саатта үйрөнсө болмок эле деген мындай ой бар эле да бизде. Себеби биз 5 жыл короткон болсок, анан көп жыл короткон болсок деп, жанан ал полиглот киши 16 саат сабак өттү. Анан мен ошо бардык сабагын көңүл буруп карасам, чын эле жакшы нерсени айтты да. Анан ошол биринчи сабагы ушул сабак болчу да. Азыр мен сиздерге көрсөтүп атпаймынбы? Бул ушул этиштердин жардамы менен. Анан ал 16 саатта өтүү деген, 16 сааттык англиский дегенде 16 саатта ошол белгилүү эле бир деңгээлде сүйлөгөндү үйрөнсө болот да. Бирок мисалы үчүн чет өлкөгө барсаңыздар, мындай жоголбойсуз эч жакка, магазинге барып бир нерсе сатып аласыңар, каалаган жериңер кыдырасыңар. Кыскасы котормочусу жок эле, бир 200-300 сөз жаттап алып эле бир жума Америка, Англияга барып, нормальный мындай бир саякаттап келет кылса боло турган нерсе да. То есть ошол мына ошолорду дагы биз силер менен карайбыз. Мен бардык нюанстарын көрсөтүп берем, кандай кылса болот. Болгону ушул таблицаларды жаттап, анан туура ой жүгүрткөндө ойлонобуз да. Келер чакта болсо, демек могу үстүнкү бөлүгүн, өткөн чакта болсо астыңкы бөлүгүн. Анан дайыма бир сөздү сүйлөрдөн мурун ойлонобуз да, мен учур чактабы оюм, келер чактабы же өткөн чактабы. Анан ошол учур чакта болсо үстүнкү, учур келер чакта болсо, анан учур чакта болсо ортоңку линия болот, анан өткөн чакта болсо астыңкы линия болот. Анан биз убакытты тандап алгандан кийин кайсы убакытта оюбузду айтабыз? Келер чак жөнүндөбү, учур чак жөнүндөбү же өткөн чакпы? Анан анан оюбуздун формасын табышыбыз керек да. Суроолуу формабы, суроо бергим келип атабы, жөнөкөйбү же таңгычпы бир нерсе. Анан ошондо келер чакта таңгыч болуп кала турган болсо, могул клеткада болуп калат, ушул таблицада. Анан ушул структураны колдонуп айтсак, иностранецтер, чет элдиктер сразу түшүнөт да, биз эмнедегибиз келип атканынчы. Демек биз адамдын сүйлөө речинин өзөгүн, этиш, кыймыл аракетти билдирген сөздөрдү түзөт экен. Анан ошол себептен көбүңөр деле, өзүм деле мен суроо берчимин, өзүңөр деле суроо бересиңер, мектептен биз эмне үчүн кыргыз тилди үйрөнөбүз депчи. Анан эмне үчүн бизге үйрөтөт, биз кыргызча сүйлөп атпайбызбы, ошо кыргыз тилди киргизгенден көрө мектепте көбүрөөк англис тил киргизип койбойбу деген деле ойлор болгон да, чынбы? Ошондо бул суроого жоопту мен кийин ошол тилдерди үйрөнүп атканда таптым. Себеби өзүбүздүн тилибизди билсек, анан башка тилди үйрөнүп алат экенбиз да. Себеби мына кыргыз тилдин келер чакта кандай айтылат, анан англис тилдикин салыштыра коюп табабыз. Себеби мисалы үчүн Турцияда түрк тили аябай жогорку деңгээлге коюлат да. Анан ал жакта ар бирөө мисалы үчүн баягы терминдерин жакшы түшүнөт. Мисалы үчүн биз азыр атоштук, анан санаточ, сынаточ десек, бизге эмне кереги бар деп коебуз да бизчи. Бирок түрктөр алар аябай жакшы билет да ошолорду. Себеби баягы түрктөрдү дагы англисче үйрөтүп калдым. Анан алар ушул грамматиканы айтканда, түрк тилиндеги кайсы грамматика мындай, кайсы грамматикасына туура келет дегенде, мен айтсам салыштырып анан ушундай турбайбы деп сразу түшүнүп кетишет эле да. То есть ошол себептен мына өзүбүздүн тилибизди үйрөнсөк, башка тилди тезирээк үйрөнгөнгө жардам болот экен да. Эми биз азыр англис тилди үйрөнүп атып, өзүбүздүн кыргыз тилибизди дагы кичине үйрөнүп кетет экенбиз. Ошо башка тилди үйрөнүп атканда өзүбүздүн тилибизди эми жакшы түшүнө баштайт экенбиз да. Анан эң жакшы бул жерде жаңылык бар. Мисалы үчүн эң жакшы жаңылык, эгерде силер чыдап туруп англис тилине 1 жыл, 2 жыл убакыт бөлүп англис тилин үйрөнүп ала турган болсоңуздар, мисалы үчүн аябай жакшы деңгээлде, анда кийинки тилди үйрөнөм десеңиздер кыска убакыт кетет да. Мисалы үчүн англис тилин өздөштүрүүгө 1 жыл убакыт кетирип же 2 жыл убакыт кетирип аябай жакшы үйрөнүп ала турган болсоңор, мисалы немис тилин үйрөнөм десеңер 6 ай убакыт кетет да. Анан кийинки тилди үйрөнөм десеңер уже 3 ай, 4 ай убакыт кетет да. То есть бардык сөзүн деле жаттап үлгүрбөйсүңөр, бирок уже ошол тилде сүйлөй баштайсыңар да. Ошондой секрет бар. Ошол себептен баягы эме деген дагы ой болот да. Мисалы үчүн канчалык көп тил билсе адам,
башында каша болуп аралашып кетет да деген нерсе бар го, андай эмес. Англис тилди жакшы үйрөнсөңөр, кыргыз тилди наоборот жакшы түшүнөсүңөр. Анан эки тилди жакшы билсеңер, үчүнчүсү жеңил болот, төртүнчүсү жеңил, ушундай да. Ушундай нерселер бар. Бул мен өзүм башыман өткөн нерсе. Ошол себептен силер дагы ошондой жакшы нерселер күтүп атат келер чакта. Так, won't бардык ата тошторго коюла береби дейт, ооба, won't бардык ата тоштордун алдына коюла берет. Эмнеге агай home астына to коюлбайт дейт. Ушул мисал үчүн мындай да. Орус тилин алсак, я иду домой да, я иду домой. Кыргыз тилиндеги мүчө коюлат, бирок орус тили менен англис тилинде окшоштуктар бар да. Мына карасаңар, я иду домой, анан I go home. Англис тилинде, орусчасында домой, үйгө деген сөздөн башкаларга предлог коюлат да. Мисал үчүн, я иду в школу деп айтылат да. Мисал үчүн карасаңар, орусчасы я иду в школу. Англис тилинде болсо I go to school. Карасаңар, англис тилинде дагы to бар. Бул жакта да в бар же к коюлат, кээ бир учурларда, анан кээ бир сөздөргөчү. Анан үйгө келгенде ошондо орус тилинде дагы жок, англис тилинде да жок да. Ушундай нерсе бар. Бул эмне үчүн экенин айтыш кыйын мунучу, себеби тилде ушундай да. Эң негизгиси бул адамдар сүйлөгөндө оозго ыңгайлуу болушун каалайт да. Мисал үчүн кыргыз тилинде деле мен келе жатам дегенди мен келатам деп эле айтылат, Анан мен келатам деп жазганга да уруксат берилген да. Көрдүңөрбү? Өзү мен келе жатам деп жазылыш керек. Анан мен келатам деп койсо түшүнүктүү болот. Анан ошондойго да жазганга уруксат берилген. Бул акырындык менен, убакыттын өтүшү менен тилде ошол кыскартканга аракет кылышат да. Себеби адамдар мындай оңой, кыйналбай, узун нерсени кыскартып сүйлөгөнгө аракет кылышат да. Ошол себептен болуш керек да, эң негизгиси. Так, ошондой. Андан кийин дагы кийинки бөлүктөрүн мен көрсөтүп берейин. Суроолу бере турган болсок, will дегенди эң башына коебуз дагы келер чакта. I, you, we, they, he, she. Анан бул жакка этиштин өзү эле коюлат. Ошондо will I ask? Мен сурайымбы келер чакта. Tomorrow will I ask? Же болбосо эртең менен сен барасыңбы десек. Tomorrow дейбиз дагы. Will you go? Will you come? Көрдүңүзбү? Келер чакта. Анан өткөн чактарды көрсөтүп берейин. Так, өткөн чактарды көрсөтүп берейин. Так, азыр 1 мүнөт. Так. Жооп бергенден кийин микрофондоруңуздарды өчүргөндү унутпаңыздар, Так, өткөн чакта демек мындай болот экен. I, you, we, they, he, she болсо, этиштерге биз мындай кылат экенбиз да. ed деген мүчө уланып калат экен. Ошондо I asked болсо, мен жооп бергем болот экен да. Мен жооп бергем. I asked. You asked, сен жооп бергенсиң. We asked, биз жооп бергенбиз. They asked, алар жооп беришкен. He asked, she asked. Бул жакта уже эч кандай s дегендер уланбайт экен өткөн чакта. Анан экинчи этиштин түрлөрү бар. Бул туура эмес этиштер деп коет. Алар өзүнүн формасын өзгөртөт да. Мисал үчүн формасын өзгөрткөн этиштер бар. Мисалы туура эмес этиштер дейт. Мен жана 85 этишти берем. Ошол жерде өткөн чагынын формасы өзгөргөн этиштер бар. Мисал үчүн take деген сөз алуу болсо, өткөн чагы мунуку take it эмес, а муну took деп айтылат да. Ошо сүйлөө речине ыңгайлуу да. Булар көрүңөр. Take it эмес, took. Анан туура этиштерге болсо, туура этиш деп коет. Аларга ed деген мүчөнү эле улап коет экенбиз. Так, ошондо бул мен жооп бергем. I asked. Сен сурагансың, мен жооп бергем. Так, кандай которулат ошондо? Сен сурагансың, мен жооп бергем деген. Кана тыным. Микрофонду жандырып жооп бериңиз.
Sen сурағансың, мен жооп бергем. You will ask. Жоқ, sen сурағансың. Ой, өткөн чакта айтылды. You ask. Sen сурағансың дегенде, you will ask. Сурағансың деген өткөн чак болуп аткандан кийин могул ылдыйкы жакты колдонобуз. Ошондо сен сурағансың болгондо you asked болот. Мен жооп бергем. Жооп берүү деген answer болот. I answered. I answered бол иди уланып калат. You asked, сен сурағансың. I answered, мен жооп бергем. Мына ушундай болот. Башында оюбузду кайсы чакта айтып атабыз, ошону жакшы түшүнүшүбүз керек. Так, эми бул жакта да суроо берилип атат, жана өткөн чак, келер чак боюнчачы. Shall анан will'дын эмне айырмасы бар деп атат да, баягы келер чакта мен will'ды коюп койбодукпу. Анан shall дегени дагы бар да. Shall деген бул I жана we дегенге коюлат негизичи. I менен we'ге shall'ды коюш керек да. I shall, анан we shall деп. Бирок алар азыр англис тилинде, Англияда деле, анан Америкада деле бул will эле кабыл алынган. Уже көп жыл болгон бул кабыл алынганына. 20-30 жылдай болуп калды уже. Бирок баягы биздин китептерде калып калган да, баягы Советтер Союз китебинде. Ошон үчүн бизде ошо программа боюнча окутуп койгон. Андан сырткары баягы расмий тил бар го. Англиянын расмий тилинде ошол I анан we дегенге shall коюлат да, баягы расмий тилге. А сүйлөө речинде болсо, сочиненияларды деле жазганда ошол will'ды коюп эле аткара берсек болот экен. Түшүнүктүү болот экен бардыгы. Так, ошол анан суроолуу формаларга shall дагы коюлат, баягы суроолуу формада формаларда жанагы өтөбүз, мындай кичпейилдикти билдирген учурларда чай коюп берейинби, там төшөк салып берейинби, муну кылып берейинби деп мындай кыргыз тилинде бар да, ошолорго англисче shall I деп ошентип сүйлөнөт да. Ушундай нерселер бар. Аларды дагы өтөбүз. Андан кийин бул жерде өткөн чактын мен суроолуу анан таңгыч формаларын көрсөтүп берейин, анан үй тапшырма берейин. Демек, бул жерде I, you, we, they, he, she болсо, ошондо бардыгына бул жака don't doesn't койбодукпу учур чакта. Англис өткөн чакта болсо didn't дегенди коюп коет экенбиз. I didn't ask. Ошондо мен сураган эмесмин болуп калат экен да. You didn't ask. Ошондо мен бир нерсени мен кылган жокмун, мен көргөн жокмун деп айтсак I didn't see. Мен келген жокмун. I didn't come. Анан суроолуу формада болсо, учур чакта do анан does'ды берет экенбиз. Өткөн чакта болсо did дегенди берет экенбиз дагы. Did I, did you, did we, did they, did he, анан did she деп туруп эле анан этиштин өзү эле коюлат экен. Ошондо did I ask, мен сурадымбы, сураган белеме. Did you go, сен бардыңбы. Did you see, сен көрдүңбү. Did you come, сен келдиңби деп ошол did менен баштайт экенбиз. Мына ушул карасаңар, мен силерге азыр эсептеп берейин, жөнөкөй эле математика. Мына 1, 2, 3, 4, 5, 6 болсо, мына 6 ататоочу бар болсо, бир этишти жаттай турган болсок, биз мына 6, бул жакта 6 жерде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бир этишти жаттай турган болсок, 6 жерде 9, 6 жерде 9 канча болот? 54 болот. Ошондо бир этишти жаттай турган болсок, 54 сүйлөм куралат экенбиз да. Анда силер 10 этишти жаттай турган болсоңор, 540 сүйлөм, 540 ой айта аласыңар. 100 этишти жаттасаңар,
5400 ой айта аласыңар уже. Көрдүңөр, ушул таблицаны эле өздөштүрө турган болсоңуздар, анан мен берген 85-70ке дагы 15-70 кошуп 170 кылып жаттап кое турган болсоңор, 5400 ой айта аласыңар. Түшүнүп атасыңарбы? Бул кандай көп нерсе. Көрдүңөр, ушундай эң керектүү нерсени билсеңер, эң көп нерсени кылса болот да. Билим бул күч деген нерсе ушул. Мисалы үчүн бир изилдөө жүргүзүшкөн экен. Бир ошол абышка кемпир жашашат экен дагы, анан алар баягы алысыраак жана тоо жакта жашайт экен дагы, анан окумуштуулар изилдеп көргөн экен, бир күндө канча сөз сүйлөйт. Анан жалпысынан 140 эле сөз колдонот экен да ошол кишичи. Ошол 140 сөз колдонушат экен эртеден кечке, анан ошону менен күнүмдүк бардык жана муктаждыктары бүтөт экен да, бардык ишин барды бүтөт экен. 140 эле сөз жетиштүү экен, карасаңар. То есть алар 140 сөз болгон менен мо комбинациялардын дагы 5-6 дагы таблица бар, мен силерге дагы көрсөтөм. Ошондо 100 сөздү жаттай турган болсок 170'ти ушул таблицага койсок эле 5400 сүйлөм болсо, дагы мен 6 таблица үйрөтө турган болсом, силер уже почти бардык ойлуңарды айта аласыңар деген сөз да. Мына ушундай кызыктуу математика бар тилде. Так, анда эмесе үйгө тапшырма түшүнүктүү болду. Этиштерди жаттайбыз, анан эртең да практика кылабыз. Азыр болсо экзамен тапшыруучулар бар. Сабактын 2-чи бөлүмүнө кирип, анан суроолоруңуздарды берсеңиздер, мен жооп берем. Анда азыр 2-чи эфирге кошулсаңыздар болот.